Кудай кааласа, сорундар келип калды мынакей. Эки төө. Бир токулуу ат мынакей. Так, канча тай бар экен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 тай бар экен. Бир эле санадымбы? 1, 2, 3, 4, 5, 6 та. 6, 7 тай бар экен да, короче. Кет. Палбандар. Аттарды рестеп атышат. Фура кетти. Менимче, турбина алмашат окшойт эми. Мынакей, бүгүнкү тойдун күнөөкөрлөрү. Бүгүнкү тойдун себепкерлери. Той ээлери окшойт менимче, азыр. Пакканы алмаштырышат окшойт. Өзү баягы келгенде мына столбаларды кичине ойлонуп койдум эле, кандай болот экен деп. Азыр жылдырат окшойт эми. Кудай кааласа, трибуна алмашты. Колонкаларды накан кучактап кетип атышат го. Короче, жерге болот экен. Кудай кааласа, саман чачып коет азыр. Кайрат аке өзү кызматта. Той ээси. Ушудан киргенден эсеп да. Ушудан киргенден эсеп. Кудай кааласа, жаңы эреже менен неде маслихаттар катуу болду, кудай кааласа, улак таза өтөт. Немеге керек да? Кааласа, улак чыкты. 57 кило дейт. Айдаңчы гана бир. Улак башталгыча азыр бир төбөлөп чозуп коет муну. Зор улак болот экен, кудай кааласа. Улак кимге башка турган болсо, машинага алып келгиле, балбандар. Улакты баштайлы, соорун көп. Күн кечтеп кетет, балбандар. Район жетекчилер, айыл өкмөт жетекчилер, аламан улактын жетекчилери, калыстары, келгиле жакыныраак. Улакчыларды жаңы эреже менен тааныштырып, анан улак баштайбыз. Бул жерде жокулото турган аксакалдар бар, палбандар бар. Ушуларды жоктоп, анан улакты баштайбыз. Аламан улак федерациясынын жетекчиси Боке Болот, кел жакыныраак. Келиңиздер. Келип атат экен мына. Өмүрбек аке, келиң, Өмүрбек аке. Палбандар. Балбан, машинаңды ылдый жагына алып барып туруп чыгарайлык. Тарткыла улакты, балбандар. Алгыла. Бардыгыбыз бири-бирибизди туйра түшүнөлүк. Эртең төлөн абабызга окшоп, ар бир ат минип тургандар, ушул жердегилер ниет кылып отурабыз. Төрдө бетте көрүп отургандар ниет кылып отурабыз. Небереме той кылайын, уулдарыма той кылайын деп отурабыз бардыгыбыз, палбандар. Ошо төлөн абабызга окшоп, биздин дагы ниетибизди Алла Таала кабыл кылып, биз дагы ушундай той беришке Алла Таала ысык кылып бере турган болсун, балбандар. Карточкалар. Кызыл, сары. Келгиле, балбандар, келгиле, эртерээк келип бергиле. Бакыт. Өмүрбек аке, келин, келдиңизби? Команданы ояка чыгартпай. Азыр бул жерде судьясы бар өзүнүн. Болот бар, Болот. Федерациясы. Калмамат аке бар азыр. Калмамат аке келип атат. Бакыт аке бар бул жерде, аксакал оюнду баштап берет. Азыр. Бирөө таяр турат экинчи. Мына бүгүн Алла Тааладан ниет кылып жүргөн, ниет кылып жүргөн күнүм бүгүн туш келип, мына сиздерге аламан улак чыгарып отурам. Сиздерден чоң суранычым ушуну ынтымакчылык менен, мына бул азыр коюлган жаңы эреже менен жакшынакай кылып, мен атап койгон сорундарымды алып кетиңиздер. Омин. Улагыбыз эсен аман, тынч аман таркап кетсин. Баарыңардан Алла ыраазы болсун. Аллаху акбар. Келиң, аксакал. Барттап, ошого таркештик кылбастан, жакшылап чапкыла. Анан бизде бир жакшы өнөрүбүз бар. Бирөө кармап койсо эле, атаңа, энеңе дейбиз. Ата туура келет, балдар. Биз дагы жаш болгонбуз. Биздин жаш убакта мына Тынчалып палбан турат. Чалдар айтат эле, бизге окшогон чалдар. Атаңа наала келтирбе деп. Ошон үчүн алыс жакындан келген палбандар ата энеңерге наала келтирбестен, жакшылап ушу чапкыла. Кармап чабат, сөгүшпөгүлө, тартат муну. Тиш менен тиштеп чаппайт. Ошон үчүн улакты жакшы чапкыла, палбандар. Мынабын азыркы жаңы эреже боюнча айта турган адамдар бар, айтышат. Ошон үчүн. Асмандан алып жазган жок, анын баары жогун ушу аксакалдардын сөзү менен жаздык. Ошо боюнча чапкыла, сыйлагыла өзүңөрдү, булактар тынч өтсүн. Эми калган Закон кирип, күчүнө кирип, ушу элибиз тынч болсун, ойносун деп. Мына былтыр, быйыл жазда Барпыда улак болмок эле, бир эле звонок менен бекитип, токтотуп койду. Чаптырбай койсо болот. Кудай кааласа, улак башталды. Сорун бир тай. Болгондор, аракет кылабыз. Мына улакты Төлөн абабыз өзү таштап берди. Жерден көтөрүлүшүп тай. Машинага жүктөп тай аласыңар, балбандар. Мына азыр улакты баштардын алдынан саманды көрсөттүк. Самандан өтүп кетсең, эсеп эмес, айтып коеюн. Көпчүлүк болбогула, самандан кирдиби, болду, эсеп, балбандар. Кырга чыксаң, жарга түшсөң, машинанын аркасына өтүп кетсең, эсеп эмес, балбандар. Аракетти кыла бересиңер. Жерден көтөрүлүшү тай. Сабыржан аба. Сабыржан аба ат менен даяр туруң, аба. Жерден көтөрүлүшү тай. Калыстар, карагыла. Улак катты касырып атат. Мына жерден көтөрүлдү, калыстар, карагыла, калыстар. Балбандар, бардыгыңарга оомат. Ат жалы жеңил болсун. Бөдө кырсыктан алыс болуп, чекеңер сыйрылбай, тынч эсен аман үйүңөргө жетишти Аллах Таала насип кылган. Тогуз балбырдай катты деп, кайсы кыргыз жаныбай азмын деп, саны сансыз жогода ат үстүндө кыргыз гана алдырбай, кыргыз гана алдырбай. Шолбурсук тарткан көк бөрү жоготпой келген эр кыргыз, жок эсе ата мекенге жолотпой келген шер кыргыз. Жигиттер. Элзат дейм. Элзат палбан да келип атат деп кабар келип атат. Элзатпы? Жеткизип машинага өзүң, палбан. Болду, болду, самандан өтүш жок. Болду, болду, болду. Машинага жүктөйсүң. Элзат палбан, адаматсың, Элзат палбан. Сабыржан аба алып кетти торпокду, Сабыржан аба алып кетти, палбандар. Калыстар. Эсепти калыстар. Элзат палбан, кел. Жерден көтөрүлүшү дагы тай. Элзат палбан, ат кимдики? Мынакей, Элзат палбан өзүнүн Тайсон деген аргымагында Калмак Кырчындан, ушул жерден. Элзат палбан мына Калмак Кырчындан бир тайга, өзүнүн Тайсон деген аргымагында бир тайга салым салды. Элзат палбан, ооматыңы бере берсин Аллахым. Сендей уулду өстүргөн атаңа рахмат, энеңе рахмат. Таза чабып, тазалай бересиң, палбан. Кел эми, ушул бир Төлөн абабыздын неберелерине бир жакшы каалоо тилек айтасың. Ушу силерге жакшы ниетте улак берип атасыздар, ушу эмне тилесеңиздер, тилектериңизге жетиңиздер. Ушу чоң апабыз менен ар дайым ушу үй бүлөнүн төрү болуп жүрө бериңиздер. Ушу Курсан ака, сиздерге да чоң рахмат, ушу жакшы ниетте улак берип атасыз. Ушу үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар, ар дайым ушу жакшылыктарда жүрө бериңиздер, ака. Кален, ат минсең. Машинадан. Бата берип алсын. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү аламан улактын ээси Төлөн ака, Марат баш болгон балдар, рахмат силерге. Ушу бүгүнкү аламан улак тынч аман өтүшүнө Аллах Таала насип кылган болсун. Мындан ары үй бүлөңөрдө тынччылык болсун, жакшылык нерсе болуп жүрө бергиле. Амин, Аллаху акбар. Той берип атса, ошо ниеттерине жетсин. Келечекте уулдан урмат, кыздан кызмат көрүп, небере, чебере эркелетип, Айшенем экөө узун өмүрлүү болуп, дайыма жакшылык неаматтарын Аллах Субханала ва Таала багыштасын, ушу жакшы нерселерине. Ушу уулдарына, ушу Мараткама, мына Курсант досума жана Канаат таксырым, ушу балдарына дагы Аллах Субханала Таала ыраазы болсун. Ушунчалык чоң чоң жакшы мааракелерди өткөрүп атат. Ушу эмне ниеттерин Аллах Субханала Таала кабыл кылсын. Ва ала алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика. Аллаху акбар, рахмат.